бала төрөлгөн болсо, бул башка мен айтып өткөндөй эле аябай чоң жаңылык. Өтө кубанч менен кабыл алдым. Бул меймандос кыргыз элинде экеси. Биз жөн эле Кудай коноп өтүп бараткан кондо койгондой кубан урмат менен мамиле кылсак, бир отоло келген, жашаган келген чоң кондок, чоң үй бүлөнүн мүчөсүн биз падышагыдай кабыл алганбыз. Бул боюнча мектепте акылдуу бала деген жомокторду окуп чыгарганбыз. Демек, бала төрөлдү. Бул аябай күткөн эки адамдын баш кошкондогу максаты, биригүүсү, экөөнүн биргелешкен санар колдорун аткаруучу жана экөөнүн тукумун улантуучу бир өтө кымбат зат болгондуктан ага карата аракет көбүнчө бизде эне менен байланыштуу. Бул эмне менен түшүндүрүлөт десе, биз эненин кендиги аркылуу тамактанабыз, эненин сүтү аркылуу эненин кучагында чоңоебуз. Демек ошон үчүн эненин тебелеп турган таман жайы бейиш, ал эми эненин ыраазычылыгысыз бакыт жоктугу. Бирок ошол эле мезгилде атанын орду барбы деп да, эми эне тууралуу ырлар жазылды, айтпаган киши калган жок, бүтүн мамлекеттик идеология ушу менен убара. Атачы бизде бизде уул төрөлдү дейт да, уул бул орун басар төрөлдү. Уул деген бул бизде ушундай эркектерди ушундай бир намыскөй тарбиялайт. Эгерде илгери Манас атабыздын убагында 12 жаштагы баланын астынан жолборс чыкса, ал аркасына кайтпай кармашуу милдеттүү болот. Аны башка бирөө жигит катары алган эмес. Кийин совет мезгилинде эгерде жигит жоокердик кызматын өтөбөсө, бул аны патриот эмес жана чыныгы жигит эмес катары турмушка чыгуудан барабайлашкан жана кармалышкан. Мына ошого байланыштуу атанын, уулдун өтө орду артыкча болуп бизди үй бүлө башчысы, динибизде дагы баягы никени кабылдоочу, сунуш берүүчү, демилгечич кайрат талак берүү укугу берилгенден улам аталар өтө эле оочу болгон учуру бар. Эгерде перзент баягы көңүлдөгүдөй, самооценкасы жогору, өзүнүн ой идиреги бар, позициясы, принциптери, баалуулуктарын сактаган, то есть коомго көрүнгөн жана көрүнбөгөн, билинген жана билинбеген абалда ордун тапкан жана пайдасы тийген инсан болуш үчүн ашкере кызбал. Атанын анын төрөлгөнгө чейинки жана төрөлгөндөн кийинки тарбиясына катышуу заттарынан бири. Мисалы, боюнда барда мен сени улумбу, перзентимби, периштемби жакшы көрөм деп сүйлөшүүсү, бул эне аркылуу, эненин нерви, эненин кабылдоосу, эненин жыргоосу, эненин эмоциясы аркылуу балага берилет. Бул тууралуу Айтматовдун чыгармасында да Кассандра Энтамгасы деген окуганбыз. Бул зериккенден эмес, дүйнөлүк шедевр катары окуганбыз. Бул аталарга карата чакырык эле. Бул чыгарма зериккенден жазылган эмес, өзү Калдаев кыргыздын чоң ойчул жазуучусу болуп калгандан кийин биз муну тарбиялап алсак, адам ресурсун, адам баалуун, адам нравасын, күндө адам болууну баалуу кылбасак, анда Кыргызстандын өнүгүшлүгү эмне экен деген нерсени кабылдагандан кийинки анын санар колсу жана эркек мырзалар болгон чакырык эле. Ошон үчүн үй бүлөдө перзент төрөлгөндө ата эне сөзсүз түрдө эне маселе жок, ошо менен болот кам көрөт. Бирок ошол эле мезгилде эне бир мезгилде күндө өзүн өлтүрүүнү салып кылыш керек. Себеби биз билбегендей жана билгендей бала төрөлгөндө аябай сезимтал, уккан, көргөн, сүйлөгөнгө караганда башка сезимдер өтө күчөгөн абалда болот. Мисалы, төрөлгөн бала сууда сүзө алат да. Төрөлгөн бала биз көрбөгөн мындай коомдогу периштелерди көрө алат деп айтылат. Андай болгонсо эне тынбай өзүн өнүктүрүптүрсө, эмоциясын жакшы кылсо жана ошол эненин корголгон, эмоциясы жакшы болгон, сүйүүгө тойгон, муктаж болбогон, ыйлабаган, эптеп эле күнөтпөгөн абалда болбосо үчүн атанын ага көңүл бөлүүсү, жакшы сөз айтуусу, сүйүүсүн билдирүүсү, дем берүүсү, айоосу, кам көрүүсү абдан маанилүү. Бул байкап байкалбай балага калыптанат. Мисалы, үй бүлөдө мисалы биз балдарыбыз, кичинекей кыздарыбыз 3 жаштагы кыз эч ким үйрөтпөй туруп эле бөбөктү алып, аны ооруп, тойгозуп, горшокко отургузуп карай алат. Бул аны бизди көргөндөгүдөн, төрөлгөндөн баштап көрө берип калыптанган вербалдык тарбиясы. Аны эч ким үйрөткөн жок, ал кыла алат. Демек, ата эненин ортосундагы мамиле дагы энеге болгон камкордукта бала өзүнө сүйүү катары кабыл алат жана бул коомдо майда чүйдө нерсеге аскырылбаган, жүрөгүнө тыйын кирип калбаган, мыкаачылыкты негизги кесип кылып албаган, башкысы чоң кызматтарга келсе коррупционер болбогон,
туугандыкты жана баалуулукту мындай жолго коюлган перзент тарбиялоо болгон атанын өтө чоң инвестициясы болгон. Бизде эмнегедир эле атаны таап келүүчү, багуучу дейбиз. Балким атанын эненин баланы таштап коюп, эки күндөп келбей, түнү менен иштеп, эки кабат үйдө чоңойтконго караганда, үч бөлмө үйдө чоңойт, бирок сүйүү, мээрим, инвестиция, эмоция, эркелетүү, ошону өнүктүрүүгө болгон, мындай адамды чакырсак ал эмоциясына жооп берге болгон аракети андан мун эсеп алуу болгон. Биз ушул нерсени түшүндүрүш үчүн кайра эле жоопкерчилик эмнеге болот? Биз бул эмне деп тарбиялайбыз? Эркек майда чүйдө ишке кириши эмес. Эркек нанам-нанам да үйдө отурчу эмес. Эркек кечки кыздар менен жүрсө патка булушник болуп калат. Эркек аялдан коркуп калса эмнеси эркек? Эркек бала-бала дебей мындай зыңкы иш керек дейт. Зыңкый үлгү бол. Аракетиң менен, билимиң менен, адебиң менен, этикет, жүрүм турумуң, мындай кайраттуулук, сабырдуулугуң, акылмандык, кемиңгерлигиң менен. Бирок бала сага берилген Алла Тааланын аманаты болгонсо, сенин ага болгон камкордугуң, эркелетүү милдетиң жана аласындагы жоопкерчилигиң эч ким алып калган жок. Демек атанын дагы, эненин дагы мээримине бала төрөлгөндөн баштап зар болот. Бирдей болуш керек. Атаны кооруураак болуп калат. Багып кам көргөндөн сырткары баланын энесине жана балага бирдей камкордук эмоция тартуулат. Ушул жерден биз атага өзгөчө урмат көрсөтөбүз, президент катары башыйбыз, анын жанагы жоопкерчиликтерине жолусу келгенде удобствосуна көңүл бөлөбүз. Атаң келе жатат, атам чартат, атаңа чай кой, атаң төргөтсүн, тамактын астынан атам алып кой деген бул корккондуктан эмес, анын көтөргөн жүгү чоң экендигинен жана аны коргоочу менен ошол эле сыякта мындай таяныч катары баалуулугунан улам ал бизге керек болгондугу үчүн кайтарым байланыш, кайтарым мамиле. Аял киши баласына берип атат, бирок эркекке шыктандыруу, таянуу, суроо аркылуу күчтөндүрүп аткандыгынан улам эркекке эки эсе бала тарбиялоодо жоопкерчилик финансылык жана эмоциялык жана интеллектуалдык жактан берилгендиги үчүн эркекте көтөрмөлөп, баа берип, артыкчылык бергенибиз туура. Үй бүлөлүк мамилелер өзү менин Нуркыз Кадырбекованын сунуштаган үй бүлөлүк мамилелер боюнча өзүм байкоо эксперттикке айланып, анан жүздөгөн окуучуларды окутуп, үй бүлөлүк мамилелер боюнча кеңеш берип келе жаткан жандуу анан онлайн тренингдерди өткөн адам катары менин баамымда үй бүлөлүк мамилелер төрт принциптин негизинде сакталат. Биринчиси өкө тең укуктарын билиш керек. Экинчиси укуп келген жерде мыйзам деген ушундай билдиктерин да чыгат. Үчүнчүсү бул эми бул коомдук эле мамиле эмес, үй бүлөлүк эң жакын мамиле. Бири өлсө экинчиси мыйзамсыз, мындай талашсыз мураскер боло турган. Экөө бир ата энеге, бир балага ата боло турган, бир крышада бир бюджетке ээ боло турган баалуу адамдар болгон үчүн үчүнчүсү бири бирин түшүнүү деген нерсе келип чыгат. Түшүнүү бул ыктоо, төртүнчүсү кечирим менен кабыл алууга алып келе турган чоң сезим. Ушул төртөөнү кабыл алмайынча жанагы келишпестиктер боло берет. Мисалы бизде эне деген баланы тарбиялаш керек. Жакшы аялдын бала бир колун эле кармайт. Бала менен дагы үй бүлөгө да үлгүрөт. А жаман аялдын эки колун кармайт деген сөз бар. Апаларыбыз айтып койчу. Бул биздин чырак үй бүлөлүк мамилелерге тыккан жана үй бүлөнүн анча мынча түйшүгүнө укук милдеттерибизден кийин түшүнүү жана кабыл алуу менен көтөрүп кетиш үчүн мындай бышыктырыш үчүн чыйралтыш үчүн айтылган эле символикалуу мындай сөз эле да. Аны биз бир жолу аялга карата өкүм катары колдонуп алабыз. Аны бирөө буудулдардан бирөө айтып ататмыш, жакшы аялдын бир эле колун кармайт экен, жаман аялдын эки колун кармайт экен, менин аялым эки эле колун кармаса чайым өзүм кайнатып ичет элем, баланы кошо багып чыгып атам депчи. Эгерде бала чырболонсо, ыйласа, же кандайдыр бир төрөлгөндөн баштап мындай режимге түшпөй аткан болсо, анда боюнда бар дагы эненин сыбылуусу, боюнда бар дагы эненин организмдеги витаминдердин жетишсиздиги жана көңүлдөгүдөй өзүн алып жүрбөгөндүгү физикалык, эмоциялык, рух, акыл тарабына сөзсүз түрдө балага таасир кылат. А бул жерде күйөөнүн орду таасири, жоопкерчилиги бар да. Мына ошол өнүктөн алып караганда аял киши миссиясын билиш керек.
Аял кишинин миссиясы адамдан адам токумун улуу вазифасы берилген. Бул кимдир бирөө үчүн өтө кыйналып, биз бечара төрөп, ой, гендер болушу мүмкүн. Мен үчүн, мени тарбиялаган эненин, чоң эненин, тайненин, кайненин мисалында бул сыймык. Себеби адамзаттын эң балуусу адам токумун улуу денесинде. Kaşından kaş, terisinden teri, sögünün sögüp berip, emotsiyasından, intellektisinden akıl, genetika berip, alıp jürüp türüştü, Kuday Taalam ayalga bergendigi çoң сыймык. Бирок ошондон биротоло жоопкерчилик алып албай, өзүбүздүн миссиябыз. Бул биз коргоочулук эмес, багындыруучулук эмес эркектердеги. Мисалы, чек ара чеп болуп атса, сөзсүз түрдө аялдарды, балдарды, картайгандарды жөнөтүп, жаманбы, жакшы, ооруйбу, оорубайбы, жигиттер калып атпайбы? Алар деле жер кап кетип аткан жок, эркек болгондон кийин жоопкерчиликти алып атат. Андай болгонсо, анда ошол эркек коргоочу, финансылык камсыз болуучу функциясын алып аткансо, аял байланыштыргыч деген функциясын алыш керек. Байланыштыргыч эркек эшиктин алдындагы көмүрдү алып кирбей койсо болот, бирок үйдөгү эмоциялык мамилелерди жана интеллектуалдык өнүгүүнү жана бири-бирине болгон эмоциялык аба ырайды камсыз кылуу аял кишиге көбүрөөк жүктөлөт. Кээде бир иш начарыраак кылынып, чай бир аз кечирээк келсе мейли, бирок биз байланыштыргыч функциябызды аткара бергенде калган физикалык биз күдүңдү, колубузду байлап жүргөн нерселер жеңилирээк бүтмөк жана экинчи планга түшмөк. Туура эле түшүнүгү болот. Аял жеш керек, аял жайнаш керек, аялдын бир колу эле болуш керек дегенден улам кыздар мээсине жазылган эн-атадан алган программасынан улам мен жыйнашым керек, мен үлгүшүм керек, мен баланы карашым керек, анан бала мээлеп калса уят болуп калам, ушул ооруп калбасын, ой кокуй бул кичинекей, а киши күйөө чоңда деп калат. Нет, күйөө менен баланын ортосундагы неме балансты сакташ үчүн аял аябай төрөгөндөн кийин эле бала менен эле тизеси чыккан пижаманы сүт чытам чачымы тарабай эле кыйналып бала бага бер деген мыйзам эч жерде жок. Себеби биз төрөгөндөн кийин аялдан болгон сулуулук талап кылган, ошол эле жакындыкты талап кылган, башка эч жерде уруксат берилбеген мыйзамдуу түрдө эркөлүү, эмоция, шык берүүнү талап кылган эркек менен болгон мамилебиздеги укугубуз бар, бирок милдетибизди эч ким алып койгон жок. Ошондон улам аял ушул жактан өтүш керек. Мен дайыма айтам да, түшүнүп атам, кыйын, мен да көп балалуу энемин. Көп балалуу кайненин келинимин, көп төрөгөн аялдын кызымын. Мен ошондой үйлөдө чоңом. Бирок коммуникациялык функциябызды биз аткара бергиле. Эмоция берүүчүлүк, мээрим берүүчүлүк функциябызды назиктик сыпатыбыз менен ишке ашырган болсок, анда калган көйгөйлөрдү чечүү экинчи планга түшмөк. Мен ошондой тарбияда өскөн апам мектептин директору болду, айыл өкмөт болду, 6 жолу жергиликтүү кеңештин депутаты болду, домохозяйка эмес эле да. Бирок ошого карабастан биздин үйүбүздө атаң келет, атаң биз үчүн иштеп атат, атаң кам көрөт, атаңдын дагы ден соолугу, эс алмагы биз үчүн маанилүү, анткени бүтүндөй күчүн бизге арнап атат деп атаң келеаткан болсо ала коелу, атаң келесе тамактын астынан алып коелу, атаң келсе жүгүрүп чыгалы деген нерсе бар. Мен мисалы канча жолу төрөп үйдө отурсам дагы, канча жерде иштесем дагы бирөөнү суранамбы, же доставка кылып заказ беремби, кечки саат 6:30 тамак даяр болуш керек, кайнаш керек. Бул кабыл алынган мыйзам, анткени менин жолдошум врач адамдын ден соолугу менен иштейт. Кечке ага бирөө кандайсыз деп келбейт, барды ордун кыйналдым деп келет. Анын толуккандуу ишинде өзүн реализациялаш үчүн жана бизге көңүл бөлө алыш үчүн, эмоциясы калыш үчүн эшиктен киргендеги тосуп алып абдан маанилүү экенин 15 мүнөттүк билебиз. Анан калган нерсеге арманыбызды айтууга, эртеңки кемчилигибизге финансыны суроого, кыйналгандыгыбызды эркелөөгө мүмкүнчүлүк бар экендигин жеке биринчи туура эмес кылып алып, анан туура кылып практикабыздан билебиз. Бирде менин жолдошум футболдон келип калды. Мен кадимкидей футболдон келе жаткан обезвоживание болот, сен эми ошону өзүм деле кылам үлгүрүп. Бирок кичинекей улума сен жарым жылытылган 40 градуста суу алып чыгып турасың. Сен атаңдын халатын кармап турган, ал душка түшүүнөн келет. Сен баратан ачкан, ал терлеген бойдо машинаң ачпай эле койсун деп үйрөтүп койгом. Анан бир жолдошу, досу кошо келген экен, айтпайбы, эми силердин атаңар үйдө Түркменстандын президенти го депчи. Бирок күлдүм, мен Түркменстандын президентинин аялынын кеми эмес жашайм депчи. Балким
кейде бири бирибиз үчүн болгон курмандык кайра жүзөсүлөп кайтарым келе тургандыгын айтып атам го, баарыбыз эле ха ушундай деп эле туура билип калсак жашоо оңой болуп калат. Туура эмесин угуп көрүп, анын последствиясын көрүп, натыйжасын көрүп, анан а ушул нерсе туура экен, ушуну кайнинем туура айткан экен, бул мамилени билген аял турбайт, а апам муну туура айткан экен, кемпай болуп турмун. 9-cu klas bilimi olgun bilen 10 balanı çoğaytkan, çoğaynem tur aytkan turbaybı. Batır ege 11-12 balanı çoğaytkan, taynem uşun aytkan ekeyim de. Dip men ınangandan giyin, jengil bolu baştağandığı, jaşırbayım jana, joldoşum da bastı. Misal bizde, men özüm 22 yıldık jogorku okuu jayda iştegen pedagogmun, filolog katarım. Balanı okutuuda, anın özünü individualdoo, özgöçölügünü karap mamile kıldıp, окутабыз мектепке барганда ошентип өзүбүз дагы. Бирок биздикилер эмне кылат? Бул Алибек отличник, Алимби Нуркыз кичине эки алат эле. Экичин жөн эле коюп, вау, отличник деп ойлоп алат да. Жок. Отличниктин өзүнө ылайык тапшырма бер, ал өнүктүр. Себеби ага ылайык тапшырып отура берсең, буга скучно болот, сабага билим кызык турат. Бирок кимдир бирөө физиканы жакшы билсе, кимдир бирөө математиканы жакшы билет. Сенин сабагыңа билбей калган, 2 алган же 3 алган же ортосу ардын өзүнө ылайык тапшырма берип, өзүнүн деңгээлиндеги өнүгүүсүн көрсөткөндө мактайсың. Себеби анын отличник деп ага эле жасап койгон. Ошондой сыяктуу эле уул бала менен кыз балага бөлөк мамиле кыл дейт. Биздин үйүбүздө ушундай тарбия болгон, мен атамдын мындай эрте өттү, бирок өтө кыска маңыздуу чагылганда жашап өткөн мырза катары турмушка чыгууда да бардык кыздар бир туугандарды күйөө тандоодо да бизге мырзанын модели атам. Анан ошол кыздарды мындай конок катары мамиле кылчу. Качан болсо кыз бала бул үйгө 18-би 20-30 жашка чейинби отурат конок. Аябай конокко кандай мамиле кыласың? Эшке чыкса жалгыз калтырбайсың, чайдын жакшысын коесуң, төшөктүн жумшагын жаткырасың. А уул балага өзүмкү деген мамиле. Бирок ошол эле мезгилде уул баланын мырзалык сыпатынан улам ага кандайдыр бир майда чүйдө, үй бүлөлүк майда чүйдө нерселерди илгенде анын мырза экендигин бизге эскертип турчу. Биздин үй бүлөдө эркек бир туугандардын бардыгы мына эңкейип коюлган чайды куйганга көнгөн эмес. Себеби үч кыз бар эле да. Ошону кылганга жакшынакай корголгон, назик, мерим берилген, конок катары аспекттелген үч кыз бар эле. Мен турмушка чыкканда деле ошол модель менен кеттим да. Ошон үчүн эки башка мамиле кылынат, бирок экөөнүн артыкчылыктары берилет. Уулуң менен кызың урушуп кетти. Кантип ажыратасың? Кимисине болушасың? Сен эркексиң, катын менен айтышсаң, катын болуп калдың дейсиңби? Же эркек менен айтышкан эмне деген кыз болдуң деп урушасың? Же туура кылдыңар деп кой берип коесуң. Жок. Мен экөөңө кыйналып, бири-бирине тирек болот деп мындай токсикоз болуп, сүтүмү берип, эркиндигимди чектеп, элдин баарынан Кудай Таала экөөң бир тууган кылса, урушуп атканыңар мени капа кылат. Ушул жерден токтотолу деп аркы үйгө алып кирип алып, кызыңа кызым, сен коноксуң, кетесиң. Качандыр бир атенең пешинеңе байланып калбайт. Ошондо келгенде уул бала сенин тирегиң болот. Керек болсо динибизде өлгөн күнү күйөң менен нике түшүп кала турган болсо, анда кабырыңы кармаганга эң жакын адам катар эркек бир тууганың эсептелинет. Ошондой адамдын анча мынча тарынычын сени түшүнбөгөнүн кабыл алууга негиз бар да бул көчөдөгү бирөө эмес. Сенин бул тирегиң. Эң жакының, жүздөгөн адамдардын ичиндеги эркек аттуудан эң жакын адамдарыңдын бири, атаңдан кийинки. Ошон үчүн мен бири-бириңерди каалашыңарды каалайт элем, сени өзгөчө сүйөм. Уулуң алып келип, уулум, могу тапкандын баары сеники. Биз кээде окуп каттаган жокпуз, кээде көйнөк кийген жокпуз, кээде эрте турдук, кээде кеч жаттык, кээде үч жерде иштедик. Ким үчүн? Сен үчүн. Сенин себеби майда чүйдө күнүмдүк нерсеге үй кылат элем, машина кылат элем деп дүйнөлүк кесибиңди акча айландырууга, акча табууга арбалып калбасын деген аракетибиз, инвестициябыз. Бирок бул кыз, бул келет, качандыр бир мен жок болсом, атаң жок болсо, келе турган эң жакын төркүнү менден кийинкиси сен боло турган болсоң, анан анча мынча алсыздыгын кечирип коюуга эркек катары күчүң жетет да. Деп айтпаса, бирөөсүнө болушканда эненин мага бер деген сүйүүсү балага өтө кымбат болгон үчүн бири бирине жек көрүү катары калыптанат. Сен балалуу болгондо
ашкере любой кыз биринчи төрөгөндө аа бешер апам мен үчүн деп төрөгөндүр байбы. Балекетке уф деп жүрүпмүн. Балекетке алайып карапмын дейт да. Сен Кудай Таала сага атене болуу мүмкүнчүлүгүн берип, жана ошол нерсени пешенеңге жазган болсо, Кудай Тааладан кийинки эң сен карыз боло турган атенең боло турган болсо, сенин бар экениңе, жок экениңе, кедей экениңе, кыйналганың, ооруганың, бир бутуң жокпу, майыпсыңбы, кемпайсыңбы, шилекейиң агайбы, кеде жаңыласың, кеде уят болуп каласың, кемчилиги менен кабыл алынган эң жакын адам атенең болгонсоң, ага катары караттар урмат катары, силер мени чоңойткон экенсиңер, силерге разычылык, мага дагы атене болду эле силердин түйшүктү түшүндүм. Силер ат коюп бергиле десе өтө урмат болор эле. Андан эчтеке бул мындай. Аксабайт да уттурбайсың. Эжинсан кетпейт, кадыр баркың түшпөйт, байлыгың азайып кетпейт. Кээ бир киши ооба дейт, мен аябай арзуу кылып жүрдүм эле момундай ат коёюн дейт атенеси. Кээ бир киши биз разыбыз дейт. Силерди койдук, балдарыңарды кое бергиле дейт. Мисалы биз эң чоң кызыбыздын атын өзүбүз койгонбуз. Себеби биз атенебизден сураганда бизге чейин аябай неберелүү болуп калган экен, өзүнүн 8 перзенти бар экен, атам келип, силерге укук бердим балам деди да. Деди. Анан мен төрөп бүтүп мындай карасам, ай кирип кетип аткан экен, анан ай элес деп койгонбуз да. Кээде ошентип укук берет. Бирок бирөө сурап коюу адеп болот. Адеп бул жазылган конституциядан, уголовный кодекстен, ченем актылардан дагы эң бийик турган моралдык кодекс да. Андай боло турган соң адепке кылып коюу туура. Келип алып, мен мисалы кайнагаларым көзүнчө каалагандай билесем, секирсем, оозумду чоң ачып күлсөм, ачык-ачык көйнөк кийип алып чай ичсем, бул менин укугум бузулбайт. Мыйзамда баарыбыз бирдейбиз. Бирок адеп боюнча мен жолдошумдун уулу агасы катары анын астын өзүн тартуу туура болмок. Көп тараптан бул туура болмок. Ошол сыяктуу эле атенеден уруксат сурап коюуну жана алардын коюп берген аттарын коюуну туура болот. Себеби атенелерибиз биз эми көрө элек нерсени, бала чоңойтуунун түйшүгүн, мүнөзүн, ат коюунун ырахатын, арманын алар жон терис менен жаңылып сезген үчүн бизге караганда опытныраак экендигин, тажрыйбалуу экендигин биз моюн калышыбыз керек. Кыргыз элинин мындай ак сөөк, изденген, кезинде өзүнүн мамлекеттүүлүгүн түптөгөн Манас эпосунда деле айтылат эмеспи? Кырк куру кыргыз чогулду дейт да. Ошонун ичи айтып атканда айтат да, өзбектерден Абдыл да келди дейт, түрктөрдөн Дамбыл да келди дейт, ичкиликтен Үрбү келди дейт, казактардан Эргөкчө келди. Демек түрк тилдүү улуттардын бар ал түгүл Афган ханы Акон хандан бери айтылат да. Демек ошолордун башын бириктирген башчы боло алган улуу мындай ариц ак сөөк улут катары менен башка улутту таарынткым келген жок, баалуулуктарына маани берип атам. Биз медициналык, генетикалык, адамдын анатомиясы, психологиясы деген нерсени психология деген терминди билбей туруп эле билген экенбиз. Ошондуктан эркек, мисалы келин баягы мыйзам боюнча эмес, моралдык кодекс боюнча, кыргыздын салты боюнча, динибиз боюнча ыйбаа кылуу жана урматтоо болгондуктан кайын журтунда жүргөндө сен жата бер, сен уктай бер десе дагы биринчи баланы төрөгөндө көңүлдөгүдөй мындай 40 күн жата албай калышы мүмкүн. А муну эненин мындай укугун тебелөө башка эмес, ошол жактан бар үйрөнүп, эмне биз баарыбыз эне болуп төрөлдүк беле, биз билбейбиз да үйрөнөбүз. Анан ошону кайынэнесинен туура эмес айтып алсам кандай болот экен дебесин деп, энени эне болуудан, эне болууну энеден үйрөнүп келсин деп, жеңилдик катары кам көрүү, биринчи жолу төрөгөндө бели туура бекиген, эми 40 күндө болжолду ордуна келет, бирок 6 айда калыптанып бүтөт. Эми төрөгөндө ошол адамдан адам чыгыш үчүн сөөк бүтүндөй сөөк өзгөрүүгө учурайт да, жумшайт, ордулар алмашат. Ошону ордуна келсин дейт биринчиден. Экинчиден, балдардын биринчи баланын акысына экинчи баласы кирип калбаш үчүн балдардын аралыгы үй бүлөнү пландаштыруу 2 жылдан болсун дейт. Бул өңүттөн алып караганда деле 40 аял кишинин энесиникинде биринчисин чыгарганы туура. Үчүнчүдөн баягы жакшы психологиялык жактан мындай корголгон, эне болгон ушундай экен, коркпой эле коюш керек экен, мындай деп өзүн жоготпой көп нерсени билип алыш үчүн жана бир
ошо 40 күндүн аралыгында жакшы бекип, денеси сөөгү бошоп турган аял кийин бир өмүр бою кайра эне болууга, кайра балага кам көрүүгө медициналык жактан зарыл болот. Тура жылуу жатыш керек. Тишин суук албаш керек деп айтылат. Антип эле үлпүлдөп эле бер жакта боло берүү туура эмес болушу мүмкүн. Кыргыздын тажрыйбасында биринчисин а сөзсүз 40-ында эми эне атасы болсо шарты болсо. И экинчисин анчамынча анан калганын өзүнүн үйүндө эле бекит. Себеби батышып калат кайын журт менен, күйөөсү менен түшүнүшүп калат, бул тажрыйбаны билет. Аял киши өзүнүн өзү деле беките алат, апасындай кылып белин беките алат. Ошондуктан биринчисин милдеттүү түрдө, экинчилердин анчамынчасы андан кийин үйүндө эле бекишет. Мен ушуну туура деп эсептейм жана эненикине жөнөтүүнү колдойм. Мен келиндүү болсам дагы белим бекиткенге, ошол эне болуун үйрөткөнгө ал үчүн психологиялык травма. Кечээ өзү бала эле бүгүн бүтүндөй эркиндигин бирөөгө бериш керек эмне кылышты билбей аткан болсо. Бөөгүн миң жолу жардам берсин сиңдисине, бирок өзүнө түздөн түз жоопкерчилик берилгенден эне болуу кубаныч менен катар стресс. Ошону энеси мээрим берүүчүлүк, кечирүүчүлүк, түшүндүрүүчүлүк, кээде бир колунда камчы менен ай ушугантип болсун, уктасаң бала ыйлап калбайбы? Ушинтип калып анан баланы думчуктуруп койсоң эмне болот? Деп кээде ай үйрөнүп кетесиң, баарыбыз эле ушинткенбиз деп конфети менен үйрөтүп келсе деп апасыныкына барышын каалайт элем. Эгерде кызым төрөсө, мен мүмкүнчүлүк берсеңер 40 күн багып берейин деп сурайт элем. Мени дагы ошентип апам 40-ын чыгарган и кайненем с удовольствием барып жеткирип келген. Балам билем бул кыйын нерсе деп. Негизи ар бир нерсе коомдук зарылдыктан келип чыгат. Алгач коопшуналык коомдо бири-бирин ыйык кыйкырып, оо деп жаңсап деле барып бир немени жолборсту өлтүрүп келип, терезе сыйра салып деле жашаган адам өлгөн эмес ошондо. Бирок сүйлөшүү зарылдык экендигин, ал ойду өнүктүрө тургандыгын, бул жашоонун эволюциясы боло тургандыгын түшүнгөн соң, бир сөз, үндөр, дабыштар болуп отуруп, анан сөз тил пайда болгон коомдук зарылчылыктар. Ошол сыяктуу эле бешиктин жаралышына. Мен этнограф эмесмин, мен тарыхчы эмесмин, мен адабиятчы эле илимпозмун, бирок журналистикада жүргөн жана үй бүлөлүк мамилелер боюнча сабак өтүп жүргөн тренер катары. Бешиктин тарыхына карай турган болсок, бул 9-10 кылымдагы көчмөн жашоосундагы түрк тилдүү кыргыз элинде кездешкендиги айтылат. Демек, баланы бешикке бөлөп койсо, биринчиден ысык болот, экинчиден денеси мындай кечке эле кыйшык кылбастан түзүрөк болот деген ишеним болгон. Анан адамда сөзсүз түрдө бизде терс энергия болот. Таарыныч болот улууларда, бирөөгө ыза болобуз. Ошол нерсе бизге жүк болот. Бирөөгө мындай моюндарыбыз уюп калат, бирөөгө таарынсак. Мындай жек көрүп терс эмоцияда турганда ошол колубуздан энергия болуп чыкканын өзүбүз түшүнбөй калабыз. Муну кыргыз тилинде жөнөкөй өйлөштүрүп апаларыбыз колуңдун уусун өтөт, баланы бешикке сал деп айткан. Терс энергияң өтөт дегендичи. А бешик деген арчадан жасалат, ага курт келбейт. Ал деген өзү антисептик, өзү санитар, өзү баягы жайы кышы жашыл болууга ылайыкташкан жакшынакай бир жаратылыштын сонун дарагы да. Ошонун ичинде уктаган бала уйкусу тынч болот деген. И көчтө кетип атканда бешиги менен түшүп кетсе да аңтарылган бала баягы кармак ичинен улам пешенеси менен башы менен түшүп калбай турган коопсуздугу сакталган. Азыркы учурда балдардын тукумсуздугу эркек балдардын жана ошондой эле айрым урологиялык оорулары жана ошондой эле бөйрөгүнүн оорулары бул жалайык памперс деп коебуз, бир фирманын атын айтып жана жасалма жалайыктардан деп айтылат. Себеби анын ичинде баягы кандайдыр бир нымдуулук сорула турган химиялык заттар коюлат, ал кайсы бир деңгээлде зыяндуу сыпаттарга ээ. Андан бөлүнүп чыккан нерселер аял кыз баланын деле эркек баланын деле репродуктив ден соолугуна зыян. Мына ошондон өңүттөн алып караганда кыргыз эли өтө таза, пакиза, анан тарбияга маани берген, балага артыкчылык берген, генетика менен медицинаны түшүнгөн, анан анын корголушуна, коопсуздугуна маани берген тех условияларга окутат го бизде. Башкысы анын тукумулоочулук жоопкерчилигине маани берген эл болгон экен деп айтууга болот. Себеби шимек баардыгы бизде таза жыгачтан жасалат, бала кургак болот, уйкусу бекем болот. Башында жаңы төрөлгөндө 2 айдын аралыгында 23 саатка чейин бала уктаса табигый болуп эсептелинет. Себеби ичибизде сууда жүргөндө ал ошого
көнгөн. Бул анын келечектеги сөөгүнүн, терисинин, акылынын, мээсинин, эмгегинин өсүшүнө жардам бере турган покой. Биз деле ооруп калсак айтат го, горизонтальный положение чыгылбай жат депчи. А ошол уйкусу улам баягы сары кылышы мүмкүн, же болсо колунан мынтип чочуп кетиши мүмкүн, ойгонот да. Ошонун бышык болсун деп кылып койгон. И боз үйдө жер сыз. Жылан болушу мүмкүн, жүргөмүш болушу мүмкүн, ошонун бийиктиги сыз эместиги каралган. Бул азыркы 21-чи кылымда деле бешик өзүнүн актуалдуулугун жоготкон жок. Кээ бир балдар чыргоо болсо, уйкусу начар болсо, эмоциясы курч болсо, энеге эле жабыша берсе, баягы жыт, алардын жыт билүүсү күч да. Байкайсыздарбы, дудук, кулак укпаган адамдардын көзү курч болот, баягы беш сезимдин кээ бири иштебегенде калганы күчөп кетет да. Ошондон улам энеге жытыгып калып, ээрчип албас үчүн, чыргоо болбос үчүн бешикке көндүрүү сонун аурада болуу жакшы эле. Ал өзүнүн пространствосу, өзүнүн коргоосу үстү жабылат, бешик сөзсүз үстү жабылат. Балким жайда боло турган болсо чымын кирбейт, себеби үстүнө жабылган. А баланын эмнеси үшүшү мүмкүн? Буту үшүп калат. Алакандары анан ичинен ашказанынан кусуп калат. Бешикке таңылганда ушунун баары жылуу болот. Бирок азыр бешиги жок болсо бала чоңойтсоң болбойт деп айтканга кошулбайт элем. Ошол эле заманбап чел бешиктер, башкалар жөн коюуга деле жакшы. Бирок бешик менен чоңойтулган балада 30 жашка чыгып, 24 жашка чыгып адамда илимдүү, билимдүү, жүз китеп окуйсуңбу, химияны коргойсуңбу же кандидат болосуңбу, самодисциплина, убакыт, тайм менеджмент жанагы режим болмоюнча адам башка бир нерсенин 100 идея келсе да ишке ашыруу мүмкүнчүлүгү болбойт да. Бешик тайм менеджмент балада, самодисциплинанын бир бөлүгү. Мен жеке тажрыйбаман ушул нерсени сунуштамак. Биринчиден бул баягы фольклордук чыгармалар, жомоктор, ырым жырымдар, салттар адамдын аң сезиминин балалык доорунан келе жаткандыгын, турмуштагы дүйнө таанымы табигатын түшүнгөн дүйнө таанымынын деңгээлинин негизинде келип чыккан түшүнүш керек. Ошон үчүн ырым жырымга биротоло өзүн байлап алуу жакшы эмес, бирок кээ бир ырым жырымдар түшүндүрүлүшү башкача болуп калган менен мындай табияты чыныгы нерсеси табу катары айтылбаган менен себеби башкача болот. Мисалы, бала кичинекейде мээни жебейт, коркок болуп каласың. Бала чучук жесе алсыз болуп калат деп айтчу. Азыр медицинада бул түздөн түз баланын өнүгүшүнө өтө зыян экендигин, анын ашказан организми кабыл алса болбой тургандыгын нутрициологдор айтып атпайбы? Анан сен анан өнүкпөй каласың, ашказаның түйүлүп калат, се балага программа болуп качан ашказаның түйүлүп калат дебес үчүн коркок болуп каласың жебе деп койчу экен. Тыюулар башка нерсе экен да. Баланын көнүшү багана деле биз бир нерсени билишибиз керек. Биз тегибиз кыргыз. Адам укугу урматтаган мыйзамдуу өлкөдө жашайбыз. Демек мыйзам. Андан кийинкиси көпчүлүгүбүз азан чакырып ат коюп ак кепин деп ойлойбуз. Демек көпчүлүгүбүз мусулманбыз. Динибиз мусулман. Ислам. Андай болгон соң ислам дининде айтылат көзгө көрүнбөгөн периштелер, жиндер, шайтандар деп айтылат. Баланы байкай турган болсоңор, кичинекей бала ал жакты карап күлөт, бул жакты карап күлөт. Демек ал өзүнүн күнөөсүз сыпатынан улам адам аябай күнөөсүз болгондо ошондойлорду сезе баштайт дейт го, аалымдар деле дем салганда сүйлөшөт дейт го. Мен ошону сыйкыр ижаза эмес, булардын аруулугунан, такыбалыгынан улам берилген Кудай тааланын мүмкүнчүлүгү катарга алат. Бала ошондой бир нерселерди көрүп чочуп калбасын же ошол сырткы күчтөр назар салып коюп балага бир башкача болуп калбасын деген ойдо дини жактан алганда аны көрүмсүз, жүдөгөн, шалтак кылып көрсөтүп коюш үчүн бир ишеним болушу мүмкүн менин оюмча. Экинчиси, балага көшүп алып коюу дагы ырым жырымда биз эми шаманизмди көрдүк, ошонун баарын басып өттүк да, теңиричиликти көрдүк. Ошондо деле баягы караңгыда ошондой нерселерден бала алаксып, коркуп, сезгенип, чочуп калбасын деп кылынган ошол аң сезимибиздеги, ишенимибиздеги калган тутумдар болушу мүмкүн. Анан азыркыдан калганда деле бала
адам адамга эмнеге жакшынакай көрүнөт десе, чын ыклас толугуна мээримди көрүнө баштайт экен. Кээ бир кишилерди, аалымдарды, илимдүү, билимдүү жазуучуларды аябай жакшы көрөбүз биз, мотиваторлорду. Ул иштекебиз болот, чөнтөгүбүзгө 500 сом салып берген жок, бизге бир кофе алып берген жок, бирок окуубуз келет, көргүбүз келет. Себеби алардын өтө мындай тазалыгынан, ошого жетишкен суфийлик сыпатынан улам, сопулук сыпатынан улам, бизге ошондой аура чагылат алардан. Бала ошондой таза да. Балада жек көрүү жок, бала чынчыл. Бала күлсө каалагандай күлөт, бала ыйлагыс келсе ыйлап кое берет. Бала 100 киши турап, падыша турап, мурдун чукугусу келсе чукуйт. Жаткысы келсе жатат. Кийимин чечкиси келсе чечет, нан деп ыйлагысы келсе ыйлайт. Ошол чын ыкластуулугунан улам бала ар бир чоң кишиге жылдызды көрүнөт. Байкайсыңар, бирөөнүн баласын деле кишини киши жөнөлөм деп карап коебуз, бирок маршрутта, концертте, бир жерде жүргөндө сөзсүз түрдө деп карап назар салабыз. Ошол назар салганда көңүл, көздөн чыккан нур бул бар да, динде деле, медицинада деле бар да. Ошол ошого алаксып кетсин деген санаркоз болушу мүмкүн. Эгер ошол көңүлдү тынчтандырып атып, ошону кылгысы келип атса, эми көө деген бекер. Шоп кое берсин, кое койсо да болот. Мен өзүм ушул үч нерсенин негизинде мыйзамдын, кыргыз наркынын, динибиздин негизинде жашай турганыбызды көргөндөн кийин дин боюнча көп маалымат алып, фикхте кандай, акыйдада кандай көп сабактарга барып окуп, өзүм мынтип баштадым. Кызыгып билим алуучумун. Бирок устаза, аалым, хафиза деген наамым жок. Мен жөнүндө элим пожурналистмин. Ошол өңүктөн алып караганда, мына жөнөкөй эле турмуштук мисал менен түшүндүргөн баарыбыз даңазалуу доор деген кинону көрдүк. Ошол жерде Султан Сулайман канча баласы төрөлсө дагы келип, кулагын азан айтып, "Сенин атың Селим, сенин атың Баязит" деп айтып койчу эле. Бул мындай биринчи жолу баланын кулагын ар түрдүү үндөр угула бербесин. Бизди айтат го, бизди шайтаным күчөп кетти дегенде, ал бизди колубуздан тартпайт. Биз өзүбүздүн напсыбызды башкара албаган алсыздыгыбыздан, ыйманыбыздын төмөндүгүнөн эле болот. Ал шыбырап көрөт деп айтылат. Ыйманың төмөн болгондо ошону угасың деп айтылат да. Ошолор шыбырап бирдемени угуп калып, бала жазганып калбасын деген коргоо сыпатынан улам биринчи ушундай бир сонун дүйнөнүн керемет экенин, жаратман экенин, Аллак Таалактын берешени экендигин, ошонун кудурети менен бул дүйнөгө төрөлүп аткандыгын укса экен деген, бул эми мен башка бир ойлоп тапкан жок, ыйык китепте жазылган талап болгондуктан азан айтылат, ким да болсо айтса болот. Тескерисинче көрүнгөн болдонун күтүп 3 күн өтүп кеткенден көрө төрөлөрү менен ат коюп айтуу укугу боло турган болсо, анда ар бир атанын азан айталуу жана диний традициялуу мындай өтө эле экстремисттик эмес, алданып кеткен, кирип кеткен карапайым мындай фанатизм деңгээлинде эмес, билими болуу зарылдык деп эсептейт. Адамдагы эң жакшы сыпат бул баалоо, ырасчылык айтуу, кабыл алуу. Андай болгон соң бир мезгилде сен төрөлгөндө эч ким сезбегенде кубанган эки эле адам болгон эн атаң. Демек жаш жубайлар, биринчи перзент болсоңуздар, биринчи чалып алыста болсо, жакында болсо айтып, бетинен өп, колун кысып, ата энеге ыраазычылык айтып, батасын алууну сунуштайт элем. Экинчиси бала периште деп коет, аябай сезгич сезимтал, биз билбеген сезимдери өнүккөн. Ошон үчүн баланын алтынчы сезимин өнүктүргүлө, анда бар интуиция деп айтылат. Ошондон улам бизди тааныйт, бизге талпынат, биздерчи. Андай болгон соң экөөңүздөрдүн сүйлөгөн сөзүңүздөр, аракетиңиздер, кылган нерсеңиздер, эмне менен сүйлөшүп атасыздар, эмнени кийип, эмне жеп атасыздар балага өтө таасир этет. Үчүнчүсү бала бизди көрүп чоңоет, бала бизден таасирленет. Ошондуктан өзүбүздү тынбай өнүктүрүп, өзүбүздүн жүрүм турумубуз менен аракет кылалы. Анткени сен телефон чукуба деп коюп, телефон чукуган ата энени көргөн бала китеп окуп калат деп эч качан үмүттөнбөңүздөр. Кошумчасы сөзсүз түрдө эмоциялык аура, бири бирибизге болгон эркелетүү жана кечирүү баланын травма болушуна сактайт.